UFC'ге барам, UFC'нин байеси болом деген ой деле жок болчу да мендечи. Heavyweight world champion Uran Gorilla Satibadiev. Кээде отуруп ойлоном да, ужели мен ушундай ситуацияда турам, ушундай кыргыз эли карап турат. Сизди мушкер кылган нерсе көбүрөөк кайсы, талантпы же оорусунулорбу? Даже эки балдак менен залга келчү болчумун да. Үйдө жатып алып, резина чоюп, даже душка деле кире албайчу болчумун. UFC'нин мушкери болуу деген бул эми чоң нам да. UFC'ге чыккандан кийин эле жашооң лафа болуп, же бир өзгөрүлүп же. Ошол эле бой, ошол эле турнир, ошол эле эме, просто UFC деген аты бар да. Тоңго чыкканда биринчи атаандашты эмес, биринчи өзүң коркунучуңду жеңишиң керек. Бирдеке болуп кетиши деле мүмкүн болчу. Майып болуп калышы мүмкүн. Антип отурсаң отура бересиң да. Уран чоң болуп көрүнгө менен жүрөк аябай назик, жөнөкөй бала. Күчүм жетет. Уркогонгочу көчөдө эми машина менен кетип атсаң кысышып, 2 күн залга барып алып, тырышып жүргөндөр ham бар. Түшкөндөн кийин дуктан кайтып кетет. Өзү катып алат да, анан өзү дуктан кайтып кетет. Onun başı жетпесе, менин башым жетет огочу. Дин жашооңузда кандай ролду ойнойт? Алхамдулилlah, ушу биринчи очередь дин. Саламатсыңар, биздин урматтуу катталуучуларыбыз, биздин жаңы чыгарылышыбызга кош келдиңиздер. Биз дагы деле оштобуз. Бул рет биз конокко Уран Сатыбалдиев экөөбүз чакырдык. UFC мушкери, улакчы деп койсо да болот экен. Биздин оштун акабыз деп айтып койсок болот экен. Кош келдиңиз. Биз сизге кош келдик. Салам алейкум. Рахмат чоң, ушинтип келгениңиздерге. Абдан кубанычтамын. Кандай жүрөсүз? Эмне көрүнбөй кеттиңиз? Пока ошо акыркы бойдо 10 күн калганда кичине буттан травма алып калдым эле. Ошо восстановление болуп эле, пока үйдө эле. Ошто эле. Серьезный травма эмеспи? Жок, это серьезный эмес. Жакынкы арада уже чыгасыз кайра? Буюрса мына конце года иншалла. Жылдын аягында. Жылдын аягында. Өзү негизи сиздин мындай интернетте даярданып турганда көп деле интервьюңуз жок экен. Негизи эле мындай кыска мушташтардан кийин интервьюлар болду. Башка жок экен. Жок. Көп нерсе сизде мындай белгисиз экен да. Эң мындай белгилүү биз Ошто өскөнүңүз. Ошто кайсыл айылдан болосуз? Мен Ош областынын Өзгөн районунун Ири Суу айыл өкмөтүнүн Курсет айылынан болом. Кандай үй бүлөдө төрөлдүңүз? Кимдин үй бүлөсүндө? Ошо чоң үй бүлөдө мен ошо чоң атам менен чоң энемдин колунда чоңойгом мен. Ошо Сатыбалды деген менин чоң атам, ошо чоң атамдын колунда чоңойгом. Айылда эле чоңойгом. Жаштыгымда ошо айылда эле чоңойгом. Канча бир туугансыз? 6 бир тууган. Өзү негизи сиз ошо көп Instagram баракчаңызда дагы башка бир мындай кыска интервьюларда көп айтып кетесиз. Мен ошо эме ат чабып, ошо эмеге көкбөрүгө ошо кызыгып жүрөм кичине кезинен бери депчи. Ооба, мен жаштыгымда мен ойлочумун, мен чоңойсом көкбөрүчү болом деп элечи. Анан кийин мен мындай ата бабаларым палван бар жогу. Бардыгы. Бар жогу, каныбызда бар. Чоң атамдын атасы, атам дегендей бар эле ошо палван адамдар. Анан мен деле ошо улак чабышкан, анан бар жогу улак чабышкан. Мен эле ошо байыс болуп калгам. Анан кийин эми айылда улакта. Анан ошентип ошо улак татам деп эле жүрчүмүн. Анан эми окууну бүтүп, окуп, Ошко келип, ошо спорт ошо тренировка кылып, улак дагы чабып, урушуп дагы ошо түшүнүп жүрүп, анан кийин тандап кеткен. Байыс болуп калдык да. Анан ошо жүргөгө ошо жаштыгыман улак чаап чоңойгон. Эс тарткандан баштап улак чапкан, мындайча айтканда. Даже эшек улактан баштап чапкан. Эшек улак деп коет бизде, эми жаш балдар эшек чабат го. Ошо бизде эле ошентип эшек минип алып эле улак чаап чоңойгом. Анан кийин чоң улак, аламан улак чапкан. Мен 5-5 аз чаптым. Анан чоң улак чапчым основной. Ошо чоң улактарга барып, өзүм байкелерим бар, акелерим бар. Ошолор улактарга ээрчитип барып, жаштыгыман ээрчитип барчу болчу. Мен эң кичикелерге түшүп, ошо чоң улактарга эңдирип, чүрүп, эми айрда правиласы ошондой, эми анда правила азыркыдан сал башкачараак болчу. Ошондой аламан эле да, эми аламан улак өзү эле эметет го, аламан айтып турат. Ошо аламан улак чабып, жаштыман улак чабып, 11-класска чейин улак чабыптым, такай, калтырбай.
каерде улак болсо калбайт элем. Барып ошентип чаап жүрүп эле анан кийин ошо Россияга кеттим. Россияда кичине жүрүп келдим. Шашып кетип калдыңыз го, Россияда жүрөбүз. Бүтүн суроолорум бар. Өзү негизи улак чапкандар мындай мушкерликке өткөндөрдүн примерлери аз да, же бирок физикалык жактан караганда улакчы дагы, мушкер дагы өтө күчтүү болуп келет да. Анан мисалы үчүн Хабиб келгенде кыясыңыздын колун кармаганда жаман таң калдылар го, бунун колдору кандай катуу экен депчи. Өзү негизи бул азырдык мушкерлик карьераңызга кандай таасир этти? Бул мен физически, мындайча айтканда, физически даяр келдим да. Физически даяр келдим. Себеби улакта физика керек да. Физикасыз улак чаба албайсың да. Ошон үчүн айылда тренировка кылып, улакка деле тренировка кыласың да. Канатка чыгасың, кир көтөрөсүң. Ошо как немеде элечи, байестерде эле тренировка кыласың да. Ошон тренировка алып жүрчү болчумун, мен кийин Ошко келгенде оңоюраак болду да. Спортто жүргөндө физически мен жакшы эле да, даяр болдум да. Ошко келгенде сиз дзюдого барбысыз беле? Кайсыл жакка? Дзюдого баргам. Дзюдого барып, анан эмнеге бул спорттан да калдыңыз? Дзюдодо Бактагайдын колунда кылып жүрдүм. Анан уже дзюдого жаш малынан келиш керек экен. Мен сәл кечирээк келип калган үчүн менден чыкпай калбай эмес. Дзюдочучу анан кийин анан ага айткан, ошо сен боец эле бол. Боец боло турган баласың, сенде характер бар. Боец боло турган баласың деп анан ушу боец болуп кеткенбиз. Боец болуп кеттим дегенде эмне үчүн, эмне себептен? ММА залга өткөм да. Дзюдодон ММА залга өткөндө, ММА залда уже ошо только ММА шташка тренировка кыласың да. Ошол жакта шташка тренировка кылып жүрүп эле анан турнирлерге барып, любительский бойлорго урушуп, ошентип туруп эле круговой бойлор болот эле го, ошондо болчу эле да мурун. Ошондо эле ошолорго урушуп жүрүп анан профко өтүп анан Москвага кетип калдыңыз, бул канча жашыңызда? 11-дү бүтүп эле кеттим да. Эмне себептен? Москвага жаш күч деген зал болгон мурун. Айбек Мусаев деген агай болгон. Азыр деле бар. Ошо Айбек Мусаев агай Кыргызстанда жаш күч деген зал эң знаменитый зал болчу да. Ошондо 2013, 2014, 2015-теричи. 2012 ошо малдары биз окууну бүтүп эле мен ошо Россияга барып, ошо Айбек Мусаев агайга барып тренировка кылам дагы, анан дальше ушам деп ошо план койгонсуз. План коюп, өзүмө максат коюп, анан Россияга баргам. Амалда Черезден тренировка болот болчу. Еще бир эле мал. Черезден бир эле мал тренировка болот болчу. Анан 1 жылдай тренировка алдым. Айдын колундачы, Айбек Мусаев агайдын колунда. Жаш күчтө. Ал жерде ошо балдар иштеп, иштебесең ким багат? Эч ким бакпайт. Иштеп, тренировка алып, еще Черезден 12 саат иштеп, кечке мал залга барып 2 саат зал кылып, анан кайра барып эс алып, эртең менен как положено ишке чыгып барып. Каякта иштеп жүрдүңүз? Ар жерде. Дос балдар кичине жардам берип, канча-мынча иштебей калып аттым, кээде магазинге барат элем, иштейм деп. Алат эле, анан иш кылбайт элем, анан айдалып кетет элем. Өзү негизинен мындай көп байкашым боюнча боецтер, мушкерлер мындай оорчулукту көргөн үй-бүлөлөрдөн же болбосо оорчулукту көргөн адамдардан чыгат да. Тура эле ошол. Бул ошол эмне менен байланыштуу? Анткени характер керекпи, оорчулукка көнүү керекпи? Мындай кандай баягы жашыңан баягы тиричиликке деп эметип каласың да. Тиричилик өзүң баягы аракет кылып, эч кимге ишенбей өзүң кылышым керек экен деген эме болот. Өзүм кылбасам эч ким жардам бербейт экен деген түшүнөсүң, алосуң, болосуң. Ошолор кичине түрткү болот го дейм. Сиз азыр мындай күлүп айтып берип атпайсызбы? Мигрант жашоосунчу, өзү бирок мигрант жашоосу бул канча адам мойнуна башынан өткөн бир оорчулук да. Ооба, оорчулук ошентип кыйналып эметкендер деле бар. Менин максатым кээ бир адамдар үй бүлө багам, өтүн эме акча жөнөтөм же эме кылышым керек деп ойлонот дейм, будущий эмесинчи.
Мен ойлойт элем, мен ушу эптеп ушу зал кылсам, курсагым тойсо, зал кылсам, ушу эптеп бойго чыгып ошол жактан аракет кылам дейт элем да. Менин максатым ошол болчу. Азыр чыгылсам анда дальше уланып кетет. Дальше уланып кетет депчи. Главное ошо карьера кылып, ушу эме кылат депчи. Бир Кээ бир жерлер бар. Ал жакта жөн эле тамак жеген эмес, жакшы атмосфераны сезгени барасың. Киргенде эле шаардын ызы чуусу сыртта калат. Ичинде тынчтык, жайлуулук, жылуу маанай, жылуу тосуп алышат. Баары шашпай өз нугунда. Тамактар болсо өзүнчө рахат. Жаңы даярдалган жыты буркурап, карап эле табитиң ачылат. Даамын татып көргөндө түшүнөсүң. Бул жерде сапатка көңүл бурушат. Жөн эле курсак тойгузбай, чын эле ырахат аласың. Бул жерге ар ким өз максаты менен келет. Үй бүлө менен отурууга, достор менен жолууга, же жөн эле эс алууга. Анткени кээде көп нерсе керек эмес. Жакшы тамак, жакшы атмосфера жетиштүү. Ошондуктан бул жерге кайра келгиң келет. Анткени бул жөн эле кафе эмес. Мубарак, даам менен жайлуулуктун айкалышы. бир жыл тренировка кылдыңыз, андан кийин Анан аякта деген ошо иштеп, зал кылып кыйынчылык болду меники делечи. Чыдабадым да, анан бул жакка келе бердим да. чыдай калдыңыз. Чыдай калганда келе бердим да. Эмне канчалык болду чыдай калган? Кыйын да. 12 саат иштеп, залга барып, анан кайра эс алып, эс алганга убакыт жок. Иштен дагы нормально иштесең көп жерде албайт дияктачы. Анан иштен деле айдалып кете берчү болчумун. Канча жерге досторлор мына жерде иш бар. Биякта эми амалда кыргыздар только магазин, сагазин, стройкада эле иштейт эле да. Кара жумуш болчу да, только кара жумуш да. Же окубасаң, же эме болбосоң, анда тил деле билбейсиң амалда. Айылдан эле прямой барган маалым эле да андачы. 11-ди бүтүп алып эле кеткенсиз. Бүтүп алып эле эчтеке жок эле кеткем да. Кайтып келдиңиз, кайтып келгенден кийин эмне кылдыңыз? Кайтып келип, ошто агаларым бар. Кичине өзүм аракет кылып жүрдүм. Кийин Азамат Арапаев деген мурунку депутат болгон. Ошол агаларым жардам берип, сборго жөнөтүп, арак-берактарга өздөрү полный Америкага кичине неме кылып, ошолор эме кылып. Өзү негизи сиз жүдо жана самбо боюнча улуттук жана Азия чемпиону турбайсызбы? Бирок негедир айтсыз го окшпойт деп мындай. Неге окшпой калды? Бирок негизи чемпиондукка ээ болупсуз. Жакшы башталып келет. Эми жок, мындай эме деле. Чыгыш үчүн эми аяка эми өтө чоң эме керек да. Аякта болбогон да. Впрочем, ММА эле жакшы болгон да. ММАда сиз любительскийде канча бой өткөздүңүз? Любительде түзүлүп өткөрдүм, эсимде жок. Көп эле өткөздүңүз. Өзү утуласың, утулуп калган учурлар болот эле, уткан учурлар болот эле. Самбого чыкканда деле утулуп калат элем, кээде утат элем, ошондой эле да, жашыраак. Ошондой. Сиздин дебютуңуз 2020 жылы башталыптыр, э? Профто. 2020 жылы дебютта сиз 28 секунд аяктапсыз. Ошол күн эсиңиздеби? Эсимде. Аябай сүнгүм. Казакстанда болгон. Багы Марат Бекмуратов менеджер, ошо Алтынбек Аркбаев деген байес бар эле биздин залда. Анда мен Мухаммед Умарда зал кылчу болчумун. Ошондо эми берки 2 күн өлбү Казакстандын сборныйына жүргөн бала экен эле да. 2 күн эле шердөгүчү. Нормальный байес да, андай. Имясы Казакстанда имясы бар байес экен эле да. Анан кийин мен эми буякта урушуп жүргөм, любительде. Профто урушпагам да. Анан кийин ошо за граница урушпагам, мындайча айткандачы. Анан за граница урушпагам, ошондо баягы биринчи ошо Казакстанга барганда мындай башкача болот экенсиң да, за границага баргандачы мындай. Эми эмне болот, эми ошончо барганда утулуп калсаң, целый кыргыз эли көрөт го деген ощущениялар болот. Анан уят боломбу, анан если эми казак кыргыздагы эме болот да. Атаңдаш болот. Атаңдаш болот. Кандай болот.
утулуп калбасам экен деп Сарсанаа ичимден кыжалат болуп, сарсанаа болуп анан кийин ошентип эптеп бардык. Жакшы чыгып эле эми сетканын ичине киргенден кийин уже башка эчтекен ойлонбойсуң деп, ойлонбой убакыт деле жок жерде, только уш керек болду, башка эч задний жок да, короче ошондой. Анан кийин кайсы беттеш өткөздүңүз? Казакстандан кийин. Казакстандан кийин Open FC-ге өттүм сразу эле. Америка. Жок, Open FC бул кайгы эле? Российский организация. Open FC. Open FC'де чемпион болдум, защита кылдым. Дальше больше ошондой. Чемпион болуш канча бой өткөздүңүз? 4 бой өткөрдүм. Төртөсүн тең уттуңуз. Эсиңизде ошол жакында жеңил болгондой элек. Биринчи бойдо ошо кыжалат баягындай сарсанаа болуп, переживать этип, анан уже болот экен го деген ойлор келип, анан мүмкүн экен деп. Тиги бала нормально бала болчу да. Анан дух дагы баягынтип кетет да, кээде баягы ошол балдарда эметесиң да, ойлоносуң да, могул дадыл экен го дегендей болуп, анан рекорд бар экен го, менин рекордум жок го пока деген ойлор болуп, баягы утуп алгандан кыйла дух кирди да, казакты утуп алгандан кийинчи мага. Что-то нормально болот, дальше больше дедим дагы. Анан карантин болуп калды, ошо менен перерыв болуп калды кичине. Анан карантинден кийин анан Open FC-ге бой берди. Өзүм ошол учурда сиз айтып атпайсызбы, мындай кыжалатчылык менен болгон мындай. Ишенип мен түшүнүп атам да, биринчи эмеде. Ошол учурда UFC жөнүндө вообще ой бар болчу эле? Жок. Мүмкүн эмес деле көрүнчү да. Мүмкүн эмес деле көрүнчү. Мен эптеп залды кылып, жакшы формага келип эле улак барып эле улакты кыстайын деп аткам да. Ошол болчу. Менин максатым ошол болчу да. Такырда ошо ойдо жүр. Улак барып эле ошо. Улакта мындай да, улакта деле аерде эл билбеген нерселер бар да, улактын ичинде дагы нахлясы болуп кетет, баягындай командовой баягындай болуп кетет. Күчүң мындай десе ху деп турбасаң, пас келсең тебелеп кетет дегендейчи, мындай туктан айтпашың керек да, улакта делечи мындай. Атын алып көптөп эметип коюшу мүмкүн, же коркут, биракка бер деп эметип коюшу мүмкүн. Мен жаш менен чапкан үчүн мен бар жогун билем да. Ошон үчүн ошого мен деле коркпой урушса урушам, уштасам камчыласа камчылашам деген максат деле да меники делечи. Ошон эч кимден кайтпайм деген эле. Антпесең жүрө бересиң да, мисалы үчүнчү алдыңда улаң алдырып коюп, жемиңди алдырып коюп, жемиңди алдырып коюп тура бересиң да, антпесеңчи сал немерак болуш керек да. Өзүң бекемирээк. Бекемирээк, мындай характер менен чаппасаң, кичине бош келсең, аерде сага иштек бербейт, миң эме кылсаң делечи. Өзү сиздин ушул кличкаңыз Горилла деген, бул характериңизге байланыштуу берилди же габаритиңизге? Мынагы бир бойдо ошо мындай кылып алып урганда Гориллага окшопчу. Анан өмүзак тынчтык агайым эметип калды. Ошол сен Горилласың деп эле анан Горилла кылып койгондо, залда деле балдарды баса калып эле тамашалап мында уруп, бойдо эми ошондой ургам да, мына чыгып алыпчы, мына ийнип алыпчы. Ошо сен Горилласың, чоңсуң деп элечи. Open FC-ге кайра кайтып келсек, сиз 4 беттешиңизди өзүңүз мындай эмесе сиздин артыңызда өткөн үчүн бат эле мындай эски бат эле өтүп кетип атат, бирок мындай подробностьтор кызык да. Ичинде кандай болгон, анткени сүрүн алды чемпион болдуңуз да, кандай болсо. Бул эле ол менде рекорд 5-0 ушундай эле болчу да, рекордумчу. Бирок бул деле Ооба, жакшы. Анан 5-0 эле, тиги 12-2 ушундай эле да, сопернигимчи. Сечпро деп ошо өзү местный поле болчу да, Екатеринбургда болгон да. Анан кийин местный поле болгон иши ал. Анан тоже мындай проф бейс болгон, кыргыз балдарды эми утуп койгон да көбүнчө. Ошо 93 турчу эле. Анан ошого ошо эми тоор бесте аз го балдарчы, ошон үчүн тез эле эметип коет да, поезд берип койгон да магачы. Анан кийин ошо чыгып эле аны деле биринчи раундда уруп койгом да. Чыгып туруп эле ошо аркан колдо ошо коронка кармайбыз да, ошо аркан колдо эметет. Ошо аркан колдо жакшы ошо тийип калды.
тигип калгандан кийин тиги жыгылганда үстүнөн барып эле баса калып эле анан чыканак менен ушу беттерин жарып таштаган. Кулап атчы. Сиз жаман муну айтып берсеңиз, аябай жепчеңил нерсе деле айтып бересиз. Эми Чыктым, урдум, кеттим дегендей. Өзү негизи андан кийин ушул ЛФАга мындай чакыруу келдиби же кандай болуп калды? Өзүңүз ошого? жок, ЛФАга мындай болду. Өмүрзаков Тынчтык деген улуу кыргыз клубдун жетекчиси Өмүрзаков Тынчтык деген агайыбыз бар. Ошол агайыбыз мынабы Мыктыбекти, Сарыбай деп коебуз, мынабы Тынчтыкты Бекенбай уулу, Азиз Сатыбалдиевти, Акынов Нуржигит жакында барат ал дагы. Жакшы жаш бала, буюрса өсүп келатат, аябай. Буюрса келечеги жакшы бала да, келечеги бар бала. Дагы балдар бар, жаш балдар дагы көп. Ошо төртөөбүздү ошол менеджер менен сүйлөшүп Америкадагы. Ошол Өмүрзаков Тынчтык агайыбыз ушу аяктан Америкадан таап, менеджер таап, анан апарган да. Апарып ошо мык экөөбүз биринчилерден болуп киргенбиз. Биринчи мык кирген, бирибай урушуп келип, кийин мен дагы виза алып, анан кийин барып экөөбүз аракет кылдык. Сиз экөөңүздөр тең бир учурда мындай экөөңүздөр тең карап жатты эле же болбосо МК байке бир мушташты уткандан кийин сизди чакырып калдыбы? Кандай болуп калды мындай? Мыктыбек биринчи урушуп келди. Бир бой урушуп утуп келди. Кийин келип, анын визасы бүтүп калды, ушундай болуп келип, анан кийин ошол малда мен ошо ОПНС'нин чемпиону болуп, защита кылып, Ошто местный поляда урушканбыз, защита алган, 5 раунд урушканбыз. Защита кылып, утуп, ошо даяр болуп турганда, Ошточу. Анан ошо малда мага да виза чыгып калган, кийинкисинде экөөбүз чогуу кеткенбиз Америкага. Америкага барганда биринчи кандай сезимдер болду? Вот Америкада кыйынчылык болду, эмечи. Буякта анчалык эметпедим, кыйналбадым да. Америкада барганда деген аябай алыста, башка эле климатка түшүп калгандай болосуң да, мындай. Кандай болот деген даже вдруг кетип калсаң не болот деген сөз болот да, эми жерде баягы чындап да мындай эркек көчөдө жүрөт, эми ар кандай башына келет ар нерсечи. Ошон үчүн аякта деген алыста, короче. Жо өзү негизи ал жакта мындай орустар менен орусча бир нерсе билесиң, ал жакта эч ким жок. Даже орус тапсаңчы, ошо менен сүйлөшсөң сүйүнөсүң да. Мыктыбек өзү бар, эч ким жок да. Кыргыздарданчы эч ким жок. Биз Калифорнияда Юрай Февер дегендин боец UFC бар, Юрай Февер деген. Ошонун залы, Тимофей Мелдез деген залы бар. Ошонун залына бардык да биз. А жерде ошонун залына кылып аттык. Анан Мыктыбек экөөбүздөн башка эч ким жок да. Только экөөбүз эле тамак жасайбыз, зал кылабыз, тамак жасайбыз. Эртең менен кетебиз үйдөн. Тамак кылып алабыз үйдөн. Обедте залга барабыз, залды кылып туруп, ошол жерден тамак ичебиз дагы, собой алып алабыз да. Бул жерде уктап эс алабыз дагы. Анан кечки малкы тренировканы кылабыз. Кечки мал тренировка кылабыз, келип жатабыз, эс алабыз. Күндө ошо көрүнүш. Башка мындай эс алганы деле барбайт болчук да. Жүрөк кысылып кеттиби? Жүрөк кысылып кетет да. Эс алганы деле чыкпайсың. Только зал, үй болду. Тамакты алып алабыз собой, барабыз, обедте ошол жерде залда эле жатып алабыз. Өзү негизи Америкага барган канча адам кыялданат да, ушул жака барып жашасам деп. Сиз барып көрдүңүз, кандай экен, кыялда эле экен? Мен не советую. Лично мындай бойго эс алганга, барганга можно, анан башкасын билбейм, айта албайм. Канча даярдадыңыз ошол жакта биринчи беттешиңизге? 5 айдай жүрдүк. 5 ай даярданып окшойт. 5 айдан өзү оор салмактагы UFC'ден контракт алуу бул канчалык жеңил же оор экен? Бүгүнүз UFC'ге чейин эме кылдыңыз? ЛФА чемпион болдуңуз. ЛФА чемпион. Азыр канча беттеш өткөздүңүз? ЛФАда бир бой өткөрдүм, уттум. Экинчисинде эле за пояс берди да мага. Бразилиец черный пояс бала менен уруштум. Джуджитсу оюнса черный пояс экен. Аябай мындай эмелери бойлору жакшы экен да. Чөт мындай удушенияга түшүп калган мен. Аябай мындай
невозможно да мындай чыгышчы баягы жердечи. Комментаторлар айтып характер да, аткан. характер болойго түшүп калдым да немегечи. Бут неме тартып алды анан невозможно да бир кыскандачы аба келет дагы келип уктап калайын деп туруп кайра өзүмө келип калам да. Кой бербейт да баягычы. Ошентип эптеп атып акыры ошо сеткага жакын болуп калган үчүн ушу бияка антарылып короче ошентип чыкчу элек да залда ошондой болуп акыры ошонун характери чыгып кетти. Теги өзү плотный кармайт экен. Утулуп барайтып ошо 4-чү раундда уже ол деле баспай калды. Мен деле баспай калдым да ошочу акыры характер чыгып аркасын өтүп алдым да. Өзүн алып давайна менен утуп алдым. Анан өзү негизи оор салмактуу весте конкуренция азыраак экен. Ооба, азыраак. Ну, бой катуу болот да. Ошо конкуренция азыраак керектилер мындай мен бир пикирлер ойлоп калгам да. Эми ушул оор салмактагыларга алар жеңил алар ушинтип эле бир аз эле болуп эле чыгып кетип калат депчи. Негизинен кандай да кыйынчылыктар бар. Эл билбегенчи, түшүнбөйт кан. Ооба, мындай оор вестерге типа ого мындай жеңил дейт го, эми баягы 57ге же 71ге окшоп эле чыга алып эле кучакташып тоглонуп жата бербейт да биздечи. Биздин вестечи. Бизде эми мындай настоящий күрөш аз болот. Только кол менен урушканга билесиң, удар катуу тиет да. Бир удар чечип коет да. Мен деле ошо нокаут кылып утуп алгам да. Ошондой учурлар болот да эми. Мындай тийип калат ударчы. Вес көбүрөөк да. Вес көбүрөөк, анан удар катуу болот да. Анан беркилердики вес жеңилирээк, удары жеңилирээк болот. А супер тяжелый вестердики совсем да, башына кичине тийип өткөзсө түшүп калат го. Ошо алардын удары аябай катуу удар болот да алардыкычы. Ошон үчүн биздики деле ошо тяжелый весте почти. Ударлар катуу да. Короче, мындай ойлоп алга да, оор вес болсо эле ал жакта жыргап эле жүрөт. Ооба, ал жерде анын движениясы ылайыраак болот. Тезирээк чарчайсың, чем 77ге 71лерге караганда, 57 эмелери караганда тез чарчайсың. Анан бартерде күрөшкөндө ким биринчи алып түшүп алса эле уже болду ошонуку да. Кетип калат. Туруш кыйын да. Ошондой эстечи. Өзү сиз ЛФАнын чемпиону болгондо, мына мен үчүн кандай болду? Биз UFC'ни көрүп жүрөбүз, бирок ошо Мукабекени көргөнбүз, бирок сизди билбей жүргөнбүз. UFC ЛФАнын чемпион болгондо бар жака тарап кетти. Мындай эмне жалпы элге тарап кетти. Сиз деле байкадыңыз болуш керек. Ушул Уран Сырбаев эми UFC'ге чыгат деп. Чындап эле ЛФАнын чемпион болгон баарына эле UFC жолдомо берилеби, же ал жакта да бир өзүнүн кыйынчылыктары бар беле? Жок, эми более аякта кандай зрелищный бой бериш керек биринчиден. Зрелищный бой. Канча жолу утсаң деле, мындай эптеп эле уткан болсоң, бой бербейт. UFC-гечи. Өзү сиз ошо мушташтын башында айтты эле, эгер ушул утсаң UFC-ге мүмкүнчүлүк бар деп. Мүмкүнчүлүк бар деген. Утсаң UFC-ге мүмкүнчүлүк бар деген да. Анан мени контендерге койгон да. Ушул сразу уткандан кийин. Ошо жакшы бой бер деген да, просто анан биздики зрелищный бой болгон, бонус берген. Ошондон кийин кантип келди, ким аркылуу келди сунуш? Ошо менеджер Влад Никитин деген менеджерибиз бар биздин, ошо Америкага барган. Ошол менеджерибиз айтты, сен контендерге бой берди деди. Ошол эсиңизде ошол мушташ? Эсимде, ошо айтып атпаймынбы, ошо баягы болевойго түшүп калгам. Чүт уктап калайын деп. Мен эми уктап калсам, уктап калат элем, бирок таппайт элем да. Ошондой эле. Калпак кийип, калпак кийип айтмакчы. Анан ошо ощущениялар эми кандай канчалык өскөн сайын ответственность ошончолук көбөйөт да. Көбөйөт экен да. Анан ушунча кыргыз эли карап турат. Биринчи эле кыргыз эли оюңа келет да. Биринчи эле очередь кыргыз эли оюңа келет да. Кыргыз элин ушун эметсе экен. Мен деле ошо максаттарым ошо кыргыз элин ушу дүйнөгө таанысам экен. Мына кичинекей Дагестанды дүйнө жүзү тааныйт го. Ошондой сыяктуу эле баягы Оштун ичинде өзгөн, Кыргызстандын ичинде Ош уже за граница чыкканда уже Кыргызстан эле болуп калат да. Бир эле сөз ошо Кыргызстан деген болуп калат да. Анан ошо чыгып атканда флаг, биздин флагыбыз. Кыргызстан билсин. Кыргызстан флагы. Ошо эми Кыргызстан флагын көтөрсөң, ошо Кыргызстан деген да экөө бир. Ошо Кыргызстан флагын көтөрсөң, ошо Кыргызстандын
эме духун көтөргөндөй, мындай эмесин атын чыгаргандай ощущениялар биздики максат ошол. Өзү негизи айтып атасыз, башында мындай билбей барып чалышып барып утуп коюп чыкчым деп, бул жака уже келгенде деңгээл көтөрүлгөндө сиз уже кадимкидей ошону түшүндүм да мен. ойлонуп уже кой. Эми баягы закрытый бой болсо, боло бермек да, утасың же утуласың деп бышташып туруп тыйнап кете бересиң да, берде мындай эмес да, дүйнө жүзү көрүп атпайбы? Булар утуш керек да. Утуш керек да. Вот максат ошо. Сиздин экинчи беттешиңиз канча 2025-те болду, адашып атпасам. UFC'деби? UFC'де. Дияр Нуркожой менен. Дияр. Казак. Казак. Негизи ал жакта дагы кайра эле казак, кайра эле атаандаштык, анын еще болгону да UFC'де да. UFC'де, тарыхта ошо биринчи жолу болуптур. Казак менен кыргыз UFC'де беттешкен. Ол бойду айтып берсем, даярдык жакшы болчу. Аябай жакшы болчу. Ошо даяр. Ошого анан чыгып жакшы бой болду. Өзү негизи сиз экинчи жолу атаандаштыңыз ошо кыргыз казак болупчу. Экинчи жолу мындай давление күндө тең мындай жакшы. Көп сезбей тартасыздар эле кетип калды. Мындай жакшы эле утуп алдым да. Азыр өзү негизи канча дамушта беттешкесизде эме бар, контрагыңыз бар? 4 бойго берген. Дагы 2 калыптыр. Дагы 2 калды да. 2дон жакшы көрсөтсөз, андан дальше дагы. Дальше берет. Өзүңүз мындай кандай пландар коюп баштадыңыз? Эми мындай жөн айтып атпайсыз, башында мушташып келип улакчыга кетип калыш керек болсо деп. Азыр эми ошо мен уже UFC'ге чейин эле максат койгом. Иншалла ошо мен UFC ушунча эми багы бир нерсеге аракет кылгандан кийин до конца барыш керек да. Адам өзүнүн принцип болуш керек да. Бирдеке мен кылам дедим, кылам, коем дедим, коем. Анан ар жакка кете берсең дагы болбойт. Ошо менде принцип бар. Буюрса максатымдан кайтпайм. Ушу UFC'нин чемпиону болуп, ошо кыргыз элин ушу дүйнөгө таанытып, атын чыгарып деген эмем бар. Өзүңүз салмагыңыздагы атаандаштарыңызды карап чыктыңызбы? Бүт карап чыктым. Көзүңүз жетчү деп? Көз жетет. Буюрса жетет. Ким сизге мындай оорчулук эме кылышы мүмкүн, жаратышы мүмкүн? Эч ким. Эч ким. Чын, вообще алдына чыккан, буюрса до конца. Өзү мындай анализ боюнча канча беттеш өткөрүш керек экен, чтобы уже мындай жакындап калыш үчүн? Мен биринчи бойдо Тыжаловец менен урушкан үчүн аябай жакшы бой болду, ойдо делечи. Судьялар эле эметип койду да. Биринчи раундда тиге берип койду да. Атак экинчи раундда тиге алды, үчүнчү раундда мен алдым, биринчи раундда мен алдым деди да. Анан эми утулдук, эми ал хорошо. Достойный болду да бойчу, бирок тиги менден 30 килограмм оор болчу да почтичи. Ал ошол. Анан кийин жакшы эметкениң үчүн алда деле жакшы бой көрсөттүм да. Андан кийин деле Дияр менен уруштум, жакшы бой көрсөттүм да. UFC'де канчанчы рейтингге коюп койгон, өткөндө бир эмеден көрдүм, 17-де де ушундай да турат да. Рейтинг боюнчачы. Ошо жакшы эметкендерди жакшы эметчет да, UFC карайт экен да, ошо багы тез урушуп, жакшы бой көрсөткөндөргө тезирээк рейтингти көтөрүп, багы эме кылышат да. Сиз өзүңүз рейтингиңизди жөнүндө айттыңыз. 17 рейтинг боюнча. Аябай бат көтөрүлүп кетиши мүмкүн. Ооба, тез эле көтөрүлүп. Анан эми буюрса 4-5 бойго кийин жөн эле берет го дейм за поиск. Мындай 1-2 жыл ичинде уже болуп калчу нерсе экен да. Буюрса болуп калат. Өзү контракт боюнча бардыгы сурайт го, акча жагында сурайт да эми бардыгычы. Бизде эмнеге сураган жоксуң деп айтат эми, мындай ради приличия сурап коелу. Ну, хорошо, айтсак айтып коелу эле. Биринчи боюмда 15+15 алдым. Экинчи боюмда 19+19 алдым. Барган соң көтөрүлө береби? Көтөрүлө берди. Эмне кылдыңыз? Үйгө бийлөгө жардам бердиңиз? Жөө баары эле подготовкага ошол жака эле кетип калды. Мындай чынын айтканда подготовкага эле кетип калат акчачы. Подготовкага $15,000 эмне жүрпөс эле кетип калат да. Анткени 3-4 ай подготовка, ал жакта канча сборлор, канча расходдор кетип калат. Даже жетпей калат. Ооба, даже эметип калат. Анан экинчи боюмда көбүрөөк тин эме акча алдым, гонорар алдым, кичине бонус аркы берки болуп, ошо кичине VIP кылып алдым мен дагы.
балким ат алдыңыз, сиз алсыз ат. Атқа эми алам. Пока атты минбей эле турайын деп атам, мына улак бүткүчө поезд алгыча атты минбей турайын деп атам. Бул жер биреме салып калбаштын деп, Турам мени деген контендерге койгон да. Ошондо мыкындын аркасында эле да, мыкы урушту. Мыкын даже алдыракта экен эле ушундай да. Бой бергенде мага контендергечи. Бой бергенде мен деген улак чабып келипчи. Все, мен эртең Дагестанга кетем, акыркы жолу улак чабылайын деп жайлоо бар, улак чабат бутум сындырып алдым. Жана айтып, бутуңуз экиге бөлүнүп калды дегениңиз, э? Экиге мына Джонс күндөрдөн эметип кеткен да. Анан кийин 6 айдай восстановление болдук. 8-айда уруштум да кайра. Болсо бут ажырап кеткен болсо. Сынып кеткен да. Буралып сынганда. Ошондон бери айтыпсыз да, ушу улакка жөн барбай эле турайын пока поезд ошол жетти магачы. Все болду дедим. Мындан бияка көп мындай эмеликке сала бербейин деп. Бирок өзү жүрөгүңүздө кайсыл ушул Мушташканбы же улак чапкан кайсы жүрөктү мындай жакыныраак азыр? Мушташкан. Мушташкан Азыр жакыныраак ошол, азыр дальний время. Неге Мушташкан жакыныраак болуп баштады? Балким кандай башка сезимдер келеби же? Жок, андай сезимдер келбейт эми. Кандай десем, эми ошо эме менен алек болуп атпайм азыр. ММА мененчи, спорт менен алек болуп атпайм. А так мына карьера бүткөндө эле по-любому барып улак чабам да. Улакка тарта берет да, по-любому бара берет. Канчалык эметкен сайын баары бир улак да меникичи өзү негизи. Дегеним просто пока что азыр ММА болуп аткан үчүн ошого аракет кылтам деген. Өзү сиз могул бир-эки моментти жөн эле жеңил айтып кетип калдыңыз да. Мисалы үчүн жаракат алуу, азыр эле жаракатта болуп атпайсызбы? Жаракатта эми сиз спортсменсиз, биринчиден дайыма тренировка менен алектенесиз. Анан тренировка менен алектенип жүргөн адам бир нече убакыт перерыв алып калса, мындай башка кылар иш жок болот да. Ошол жерде мындай психологиялык жактан жеңилип кетүү, мындай көп спортсмендер бар да, психологиялык жактан алдырып жиберет. Сиздики кандай болду ал жагы мындай? Меники ал жагы, конечно, сарсаналыктар, ойлор ойлоносуң, всё, ушул жерде менин карьерам токтоп калабы? Дальше что там не болот? Переживать этесиң, конечно, мен мен айткам, өзүм максат койгом, бул өзүм ашыккан, мен өзүм турулашым керек. Дальше аракет кылам деп эле, мындай на характер келип эле залга келип, бутум даже 2 балдак менен залга келчү болчумун да. Бир айга жетпей эле, азыр операциядан чыккандан кийин эле 1 айга жетпей эле залга келип алып, резина чоюп, үйдө жатып алып, резина чоюп, кирсир көтөрүп отуруп алып, залга эптеп балдак менен келип, врачкам экөөбүз чогуу келип, зал кылып, анан кайра кетип, даже душка деле кире албайчу болчумун. Ошол жерде эле зал кылып кетип, үйдө эптеп, ошо врачкам карап, ушу максаттан кайтпай кой, эртең формамды жоготуп жүрбөйүн, эртең кыйналып калбайын, антейин, мынтпейин, эми Алла Тааланын берген эмеси, сыноосу, ушуну эми жеңили дагы бар, любой нерсенин эмеси дагы болот. Ошого эми Алла Таалам өзү жакшы кылып, эми Алла Тааланын колунда да баардык нерсе. Биз мисалы үчүн ошо Алла Таалам ушинтип мен болбогондо эметип улакты чабып эле айылда калып кетмекмин да. Алла Таалам насип кылган экен. Даже мен UFC'ге барам, UFC'нин байеси болом деген ой деле жок болчу да мендечи. Мен тиги Мирко Крокоп менен Федор Емельянканын эле боюн көрүп алып эле айылдачы. Ошолордой болом деп эле тренировка кылчу болчумун, бирок эми ойлочу болчумун мындай UFC'ге чыгам деп. Невозможно да, короче, мен даже кээде отуруп ойлоном да. Неужели мен ушундай ситуацияда турам, ушундай кыргыз эли карап турат, ушундай положенияда турам дегенчи. Кантип мындай болуп кетти? Даже мындай ойдо жок, мындай даже деле мен даже ойлоно элекмин деле ушул нерсени чыдайсыз болчу, азыр кичине эмет да, мен пока ойлонбой деле эме жок да, бир күн эми бир күн Кудай кааласа чемпион болуп, поезд алып, анан ойлоно турган убак келет. Убагында мен мындай нерсе кылган экенмин. Өзү форма келүүдө бир орун нерсе го, макул
балким жаракаттан айыгып кайра спортко кайтып келесиз, балким кайра улантасыз карьераны, бирок карьера ошондон кийин өйдө күтүп ылдый кетип, бул да бир суроо, анткени керкелер форманы жоготуп алат же болбосо мындай өзүнүн темпине келе албай ошо менен кетип калат да. Сиз ошондон да мындай биринчи жаракат алып туруп форманын меничи бутта темир бар да менде, дальний времячи. Азыркы учурда деле бутта темир бар да мендечи. Анан агайлар врач болот деди да, урушсаң болот деди. Мен айттым, менеджерим чалды мага, уран, короче, сага элефе защита пояс кылып, неме защита кыл деп атат, поясың болбосо алдырып коесуң, защита кыл. Ошондо еще сенде шанс болот дагы UFC'ге киргенге. Уже мен UFC мага виза алып берген да. Виза кыргыздарда биринчи мага алып берсе элек UFC виза. UFC өзү виза алып берип атпайбы магачы. Биздин өзүбүз виза сүгөнгөн усроого. UFC өзү виза алып берип атат мага. Америкагачы. Барып, чолоңдоп барып алдым да визанычы. Анан 2 ай эле убакыт бар да, 2-3 ай эле убакыт бар да. Анан агайым өмүзө ушу тынчтык агайым. Ушасың дейт да. Баягы тобай мындай аз эле убакыт өткөндө ушасың дейт да. Бут даже өзүнө келе элек да. Чолоңдоп жүрөм, балдакчан жүрөм да. Убакыт эле аз эле калды. Анан балдак менен визаны алганы эмеге бардык. Максаттан кайтпай да, мен да урушам деп коем да. Эми себеби бут сынып жатам да, психологический эме болчу. Мен ушинтип калып кетем деген ойдочу. Анан хорошо да экөөбүз билетти алдык, Бишкекке бардык, визага кирдим да. Визага балдакчан кирдим да визагачы. Анан бутуңа не болду дейт да, мен мушташканы кеттим дедим немегечи, окошкадагы сураган эмегечи. Анан кийин эмне болуп кеттасың дедим, мен айттым ушундай UFC, алар UFC'нин ичинде да уже каяка келип мушташканы кеттим дедим. Анан качан кайтасың деп, бойдон кийин кайтам дедим. Анан полный сурап бүттү да, анан кийин бутуңа дедим, не болду деди да. Кече залда кичине кайрып алдым деп, переводчик айтып берип атат тигечи. Тигечи кыргызча эме сүйлөп атам да мен. Анан бутунда кичине залда кайрып, иштеке эмес, бир жумада айыгып кетет. Бойго 2 ай убакыт бар. 2 ай убакыт бар. Анан уже эмелер чыккан. Сүрөттөрү, эмелери полный карт чыккан да. Мушташканга карт чыккан уже контендерге. Dana White бул эми почти UFC да бучу. Анан кийин буту ошентип мен айттым, залда кичине кайрып алдым эле дедим. Болбосо ошум операция болуп өзүмдү темир менен кетип бардым. Темир менен жүрөм. Анан кийин келдик. Анан врачыма сурадым. Болот деди. Нормально деди. Хорошо дедим да, анан Таиландка кеттим. Таиландка барып тренировка алып 6 айда эле уже кайра бутума туруп уже кадимкидей эметип калдым. Анан уже 8-чи айда уруштум да. Барып бразилец боец менен уруштум дагы. Бразилец боец менен урушуп, бразилецти уттум. 2-чи раундда колун тартып утуп алдым. Кимурата. Ошо менен көп өтпөй эле ошо 1 айдан кийин UFC'ден контракт келди да. Өзү бутуң сынып болсо, тең болсо эле психологиялык жагдын, бул психология күчтүү болуш үчүн эмне керек? Ушундай болуп төрөлүш керекпи же улак чабышыбыз керекпи? Же эмне? Эми бул билбейм, ар кимдин эмеси, характери, ичиндеги нерсени эч ким билбейт да. Эми ар кимдин эмеси ар башка го, бири-бирине окшошпойт эч кимдикичи. Ошон үчүн билбейм, меники деле мен деле кээде ойлоном өзүм, чындап эле ушундай болду депчи. Анан чындап эле ошо өзүм баргам да, мен өзүм кайыл болчу. Вдруг бирдеке болуп кетиши деле мүмкүн болчу. Майып болуп калышы мүмкүн. Анан кийин эми антип отурсаң отура бересиң да. Рисковать этип эле, даже мен лотей албайт болчумун бул бетим мененчи. Бул ботум мененчи, оң бут сынганда. Лотей албайт болчумун да. Даже лапа деле теппедим да, груша деле теппедим да. Жөн эле чоң мындай эметип эле страховка менен чыгып эле. Тепсе мына бутка тепет, бул бут таза да. Анан кийин тепсе мына бутка тепет, нормально болот деп эле расчет алып тияка анан тигем жаза тепет да, лот тепет да, жыга тептим мындай. Бул бутума тура албайм да, бир бутта турам да. Бир бутка тепкенде тиги мындай жыгып түшкөн видеосу бар. Күрөшө мен күрөшкө расчет алып чыктым да.
күрөшүп эле баса калып утам бирдеке кылып деп ошо күрөшүп колун тартып турган. Өзү азыр кийинки беттештер деле бул жарактыгыңыз бар экенин билет да, бар элечи уже изучать эткендер, соперниктер, алар атайын бар го эми UFC'де андай учурлар көп эле болгон. Атайын жаракат бар жака барып туруп, ошол жерин билип, ошол жерин кайра травма алдырганга аракет кылып, ушундай бир грязный эме приемдук кылып. Ойдо Ошондон мындай. коркпойсузбу? Жок, бойдо мындай да. Ойлонгонго убакыт жок жердечи. Сен бутуң, например, буту сылабы ушуга тебиш керек деп эле бутун ойлонуп отурбайсың да. Жерде күрөш болуп кетет. Может, мен деле карап турбайм о жердечи. Ошон үчүн эме да. Кайсы оң келген жагына кете берет да ошондой. Кандай келсе ошол баары. Кандай келсе ошондой да. Ситуация ар кандай положение болуп калат, ошо положение карап кете берет да. Өзү негизи ушул Кыргызстан желегин көтөрүп чыкканда бул биздин эмебиз да, мекендик сиз айттыңыз го, бир сарсыналган эме бюджеттен ушул элдин баарына жооп берем депчи. Анан өзү кыргыз болуу деген кантип түшүндүрүп аласыз? Өзүңүз кыргыз болуу деген Кыргыз болуп төрөлгөнүмбү? Кыргыз болуп төрөлгөнүм. Башка улуттар менен аралашып көрдүңүзбү? Мисалы UFC'де канча башка улуттар бар, ар кайсы улут өзүнүн бир өзгөчөлүгү бар да. Ооба. Биздин кандай өзгөчөлүгүбүз бар экен ошол? Бизде мындай. Бизде делечи мындай балдар мындай горячий кровь деп коет го, мындай боевой мындай эме кайтпаган духовый балдар көп да биздечи. Ошон үчүн түшүнөм, ошондой болсо экен дейм да. Мисалы үчүн Дагестан даже население боюнча бизден аз да. Ооба, канча нерсе. Спортсмен ошончо көп да, олимпийский, даже бир көчөдө 2-3 олимпийский чемпион болот экен аердечи, ушинтип айтышат да. Бир көчөдө. Бизде жок го. Ошо бизден дагы кыргыздар дагы ошондой болсо экен дейм да. Буюрса кетип атат ошого карап, ошондой болсо экен депчи. Что бизде боло алат да. Бизде боло алат. Бизде эми батыр болгон да. Батырлар көп болгон, Кыргыздан батыр көп чыккан. Кыздардан деле чыккан. Эркектерден деле чыккан батырлар, хандар, эмелер көп чыккан үчүн бизде ошондой горный эмебиз да. Калкыбыз ошо. Эмес. Сүйүнөм наоборот, ошо кыргыз болуп эметип калганыма, төрөлүп калганым. Эми дагы бир маселе бар экен, сиз ушул өзү көбүнчө бир комментарийлерди окуп калгам. Уран, сен өзү үйлөндүң беле деп суроолор берип калат го. Кызы мен үйлөнө элекмин. Буюрса үйлөнөм деп эме кылтам, даярданам. Даярдап атасызбы? Качан той? Жакын арада болуп калат, Кудай кааласа, 1-2 айдын ичинде. Неге кеч болуп калды? Себеби ушу спорт деп жүрүп да. Спорт деп. Өзү эме деген сөздөрдү угуп калгам. Сен үйлөнсөң же спорт карьераң ылдыйча же өйдө кетет депчи, уже керкилерге үйлөнбөй тур деп айтат экен го. Могу күрөшчүлөр ошо бизде мындай болгон да. Ошондой понятие болгон да. Ошо понятие менен калып кеткем да мен дагычы. Үйлөнсөм кетип калат деп болот. Үйлөнсөм семьяң багыш керек, агылыш керек, бугулуш керек. Семейный жашоо бантип коет деп багы илгери кыргыздар байстер или мурункулар ошондой болгон да. Анан ошолорду көрүп алып, ошо психологически ошо ойдон калып кеткем да. Мен делечи. Азыр уже андай эмес да, самом деле. Азыр андай эмеспи? Азыр каяк наоборот, кайра үйлөнүп алсаң, үйлөнүп алып эле тренировка кылып, ушуп, карьера кылып эметип жүрүшпөйбү? Башка эки жакка барбай дейсизби? Убакыт кетирбей, үй бүлө, спорт деп. Ооба. Эми биз эми багы ошо спорт деп жүрүп эле, ошо болуп кетти да. Жакында бирок кеч калып кетти ушул деп коркпойсузбу? Мындай статистика бар, жана ажырашуулар кеч жүргөндөрдө. Жок. Каяктан оштон эле алтасызбы? Буюрса пешинеге жазган. Спорттун тышкары сайтыз улак чабам деп, улак чапкандан башка эмне кыласыз? Барбы алектенип турган нерсе? Улактан башка Азыр мына улак чаппайм деп атасыз, анткени бутуңуз жаракат, эми UFC чемпион болгуча. Эми айылга барам. Ошо залга барам, башка эчтеке деле кылбайм. Ташап кетпейсизби бул нерсени? Жүрөккө сылып. Болот кетти, конечно. Эмне кыласың? Айылга барам, жүрөк сыгылса эле айылга барам да. Айылда ошо болду, эми мал.
иштер ушинтип эле жүрүп. Чөп чаар тиричилик дегендей мындай. Өтө деле эмес эми барасың, кайтасың, ошо шаарда эле залга барасың. Ошо шаарда эле. Өзү сиз коммуникация багытында билимиңиз бар экен да. Анан ошол бул билим ММА карьераңызга мындай таасир эттиби? Жок. Анан эгер үч карьераңыз бүтсө кайра кайтып келем деген оюңуз барбы ошол билимиңиз менен иштейин деп? Билбейм, жок. Спорт тармагында эле балким тренер болуу. Тренер болбосо башка может. Өзү Улак чабабыз да. улак бар да сиз айтмакчы. Улак бар да менде. Эгер Кудай сактасын эми мындай улак чапканга да мүмкүнчүлүк болбой калсачы. Кудай сактасын андайдан. Улак чапканда пешине жазган болот да эми көрөбүз да. Азыр эми эртең эмне бар, эмне жок билбейбиз го. Сизге өзү горилла эмес, улакчы деген эме кличко коюш керек болчу экен да? Ушу жакшы го. Горилла. Өзү кыргыз спортчулары боюнча мисалы үчүн байкасаңыз мурун айтып атпайсызбы мындай элестетчү да эмесмин депчи. Азыр сиз залда барган башка балдар даяр болуп атат деп көрүп атасыз. Алардын көзүндө сиз чыктыңыз, Мыктыбек байке чыкты, Шевченко ошо чемпионка. Анан ошолорду көрүп алардын мындай спортко болгон мамилеси өзгөрүлгөн байкалабы? Шыктануусу, мындай ушу ишеничи. Ооба, залдан ким, конечно, өзүбүздүн эле залдагы врачкалар айтабыз, аларга деле дейбиз, мына практически өзүбүз деле, мына МХК деле ошто эле жүрүп чыктык да биз деле. Башка эч жакка барбадык. Именно ушул жерден эле чыктык да. Олорду деле даже более бизден жаш аракет кылып, ошо максатты коюп, тренировканы кылып, ошо биз эми баягы воскресенье деп, понедельник деп ошо эртең менен кечке амал катуу мээнет кылып, аракет кылганыбыз үчүн Алла таалам берди да. Ошо мээнет да берди, только ким мээнет кылса ошону Алла таалам берет. Мээнетти көбүрөөк кылып, тренировка кылып, аракет кылып. Өзү спортчулардын эмнеси эң маанилүүрөөк? Ушу дисциплинабы же өзүңө ишенимби? Дисциплина. Дисциплинанан кийин өзүнө ошо ишеним. Экөө тең керек. Экөө тең керек. Эгер өзүң ишенбесең эмне кыласың? Мисалы үчүн азыр ушундай заман болуп калбадыбы? Эми көрүп атасызбы, жаштар башкача болуп барып атат, зумирлер деп коебуз. Эми ошо болбогондор калып кетип атпайбы? Ошо калып кетпеш үчүн аракет кылыш керек. Кичине травма болуп калса эле болду мага деп эле токтотуп койбой, Өзүн психология жеп салбай, өзүн жебей, өзүн эме кылбай, уже антип калды, анан мынтип калды. Мен деле мисалы үчүн окууну бүтүп баштаган, мыкы деле окууну бүтүп баштаган да. Кээ бир балдар бар, шанс көп да олордо. Ол ошо биз окууну бүтүп баштап, азыр үйрөнгөн приемдорду олар жашынан билет ужечи. Ол ушо көп үйрөнгөнгө убактысы дагы бар, мазмунчу дагы бар. Мындай дагы өскөнгөчү. А биз айылдан келдик, анан ошо урганды, тепкенди, анан кийин болевой, солевой күрөшкөндү анан үйрөндүк да. Азыр эми жакшы эле бой көрсөтүп атабыз го, ошондой эле нерсе да. Буларда канча мүмкүнчүлүк бар, Аларда канча мүмкүнчүлүк бар. Биз билген нерселер билет да, мындайча айткандачы. Ошо кичине травма болуп калса, же кичине эметип дуктан коюп кайтпай эле ал жерде муштумдан адам өлбөйт. Баягы эме да эми мындай если чыгам десе да эми ошо максат коюп эми аракет кылып ошогочу мындай тренировканы калтырбай кылып, мээнетти кылып уш бойлорго чыгып аракет кыла берсе болот. Неге болбосун? Ошо мыкты деле ошо окууну бүтүп алып келип зал кылды. Мен деле ошону окууну бүтүп алып келип зал кылдым, ошондой да. Өзү ушул мушташ боюнча көп пикирлер бар го. Мисалы үчүн биздин баардык спортчуларыбыз ыймандуу го, эми бар эле. Анан бирок мушташка келгенде айтат, ошо арам деп, чабышпаш керек деп. Ал жакта мындай дагы жемелөө болбойбу ичиңизде? Болот. Конечно, болот. Депрессияга кирип кеткен учурлар болду эле ушунча? Жок, эми депрессияга кирген учур жок, андай болгон жок. Сиз депрессияны билесизби? Эми билбейм, эми Алла тааланын алына барганда ар ким өзүнө жооп берет. Биз дагы эми туура эмес, эми негизи мындай эметип калгандачы, мен деле жок, андай эмес, туура деп айтпайм. Негизи эми правила бар да. Правила бар. Бирок
негизи туура эмес. Мен билем, туура эмес деш керек. Анан эми Бирок улакта адал деген билесиз. улак да адал деген. Сизде бирок по-любому эс үчүн бир нерсе окуйсуз, улак бар экен да. Өзү дин жашооңузда кандай ролду ойнойт? Дин чоң да. Неге ошо алхамдулилlah ошо намаз окуйм. Ошо полный эле дин менен эле жүрөбүз. Ошо спорт кошумча эле эме да бу эми. Иш Иш сыяктуу эле. А так өтө эле баягындай эме эмес. Первый очередь, биринчи очередь дин. өзү дин карманган спортчу менен дин кармаган спортчунун айырмасы асман менен жерде дейт го. Бул Ошондой болот. Мисалы үчүн коркосуң, бирөөнү капа алып коюштан коркосуң. Спортко зарары тиет да. Ошо кичине бир бирөөнү капа кылып албайын, бирөөнүн бирдекесин адашып мындай зулумдук кылып албайын, же жеп албайын, же эметип албайын, анан эртең вдруг эметсең, ошондой ойлор көп келет мендечи. Мен бирөөнү капа кылып алып, же бирөөнүн ар кандай ситуация болот го жашоодочу. Ошого мен мындай эртең бирдеке болуп утулуп калып, ошонун айынан болду деген эме болбойт. Ошондой ойлор көп келет да магачы. Ошон үчүн мен мындай бирөөгө Койбойсуз. Койбойм да. Мындай бирөөнү бир эме мындай Пишине издеп, муну тигичи болду. кумурскагам жамандык каалабайсың дегендей эле ошондойм да мен мисалы үчүн. Бардыгы эле ошондой. Мисалы үчүн спортсмен балдар ойлойт да көбүр ал күрөз болот, уруп коет, же мышташып коет, же нервный болот, же мурун ушундай ой жүгү бар болчу, спортчунун баары эле псих деп, псих болот, же мышташып кетсең уруп коет, антип коет. Наоборот, мисалы үчүн мага деле ар кандай ситуациялар болот да. Мен UFC'ге чейин эми анча эметпейт эле да, тааныбайт эле. Мен күчүм жетет. Уруп койгонгочу көчөдө эми машина менен кетип атсаң кысышып, баягы өздөрүнчө 2 күн залга барып алып тырышып жүргөндөр ham бар, жок эмесчи, мындай реально айтып калгандачы. Тырышып машинаны кысып токтойт, түшкөндөн кийин дуктан кайтып кетет. Өзү катып алат да, анан өзү дуктан кайтып кетет. Карап туруп анан эми онун башы жетпесе, менин башым жетет огочу. Мен ого эме кылбайм да. Ал ошондой өзүнүн характери ошондой экен да. Либо сен ошонго жараша же до конца тапит этпейт да. Баягы көрөт дагы карап туруп дуктан кайтып кетет. Мындай эми кылганга жараша до конца эме болуш керек, либо мындай жакшынакай болуп жөн жүрүш керек да. Өзү Акбар байке дагы бир чоң общий тааныштарыбыз бар экен, айтып коет. Уран чоң болуп көрүнгө менен жүрөк аябай назик, жөнөкөй бала деп айтты да сиздичи. Мындай спокойный депчи. Анын негизи мушкелерден көп окуяларды угуп калам, өчкө чыгып мушташам дегендер чыккандарды өзүң кармаш аябай оор депчи. Анткени билесиң, сен күчтүү утасың, бирок все равно кармап, эркире провокация кылдырат. Мен наоборот, мен мындай тынчтыкты жакшы көрөм да, мындай свободный сезип, тынч. И так мындай ызы-чузуда, бойлордо, нарык беракта уже жетет да магачы. Уже убакыт бар огочу. Мындай тынчтыкты жакшы көрүп каласың да, мындай воскресенье күндөрү мындай природага чыгып, бош өзүң эс алып, мындай эркин сезип, мындай дем алып дегендейчи. Залга баргандан кийин уже наракта хош не хош спарринг кыласың, шашасың, ауласың, бугуласың дегендей. Ушундай да. Негизи могул азыркы заманда мен эми байкап калам, интернет, ушул укук коргоо деген көп нерсе пайда болду да. Анан эркектер дагы эме кылып аткансыйт. Ошолорго ишенип көбүрөөк мындай өзүнө көп сүйлөгөнгө же калгандай мамиле кылганга мындай айтып атпайсыз, көчө чыгып мындай өз кысып өз дуктан кайтып кетет депчи. Ошол нерсе көп болуп баштагандай сезилет. Өзү сизге эркек дегенди кандай түшүнөсүз? Эркек деген бул ким? Эркек деген эркектей болуш керек да. Айтып атпаймынбы? Бирөөгө эметтиңби, эми өз негизи урушпаш керек, өз негизи. Анан эсти будурукта эми урушуп калсаң, мындай өзүң сайлап алып туруп, өзүң баштап туруп, анан өзүң кайтып кеткен ол эмне дегенди? Болбойт да. Өзүң баштадың, до конца башта. Либо унчукпай кой. Эми ошондойлор бар да эми жок эмесчи.
Балким ал учурда сиздин жаман күнүңүз болуп калмак. Может, ошо жаман күн болгон чакта деле ол сен башка бирөөнүн кандай иши бар ол мененчи, мисалы үчүн туурабы? Өзүң семейный ишиң болсо, өзүң семейный ишиңди бүтүрүп ал да, көчөдөгө унчукпай эле эме кылып жүрөр да. Ошентип көп эме кылышат да, ызы чузуу. Мурун мен шаарда жүргөн, шаарда чоңойгон балдарыбыз да, ошондойлор көп учурлар болот эле да, ошондойлорчу. Көчөдө деле урушкан күндөр болду. Көчөдө уруштук, жакшылап. Сиз жаш кезиңизде мына тентек бала элеңиз же спокойнораак элеңиз? Жаш кезде мен классымда биринчи атаман болчумун. Анын ошол жактан таарынычтары калган жокпу? Башка адамдар? Жок, жаш кезде көп уруштум. Чоң балдар уруп коет, жашыраак өзүмөн жаштарга эметпедим, бирок эч кол көтөрбөдүм да. Мен ошо көбүнчө урушат элем, только өзүмдүн эмем бербей элечи. Жеңиңиз бербеш үчүн, ызыңызды бербеш үчүн. Эме болбаш үчүн эле, коркуп калбаш үчүн эле, мындай калтак жесем деле мындай тура берет элем мындай. Бара-бара токтолуп калдыңыз. Азыр эч ким деле эметпейт. Керкер айтып коет го, актоңго чыкканда биринчи атандашты эмес, биринчи өзүң коркунучуңду жеңишиң керек депчи. Ушул чындыкпы? Ооба, чындык, 100%. 100% чындык. Мындай бир өзүңүздү аябай эң мындай мандыраш кармап, эң мындай сарсыналган мушташыңыз кайсы болду? Да, бирок аябай сарсыналган. Аябай сансара болгон ошо любитель бойго чыкканда. Биринчи жолу? Биринчи жолу ошо. Биринчи жолу автоунга чыкканда ошо не болот экен дейм. Залда башка да, эми залда деле ошо залдагыдай эле, бирок автогондун сүрү ошо биринчи бойго чыкканда билесиң да, баягы аябай эме да, күчтүү да мындай. Жеңдиңиз беле же аягына чейин ушул? Жеңгем. Не кылып жеңдиңиз? Өзүңүзгө айтып атчы, мушташ башталып кеткен экен. Ушул уже мындай чыкканда уже 1-2 секунд, какой-то секунд иштекенин билбейсиң да, түшүнбөй каласың да, мындай 1-2 удар жеп аткандан кийин, анан кийин уже ачыла баштайсың да, кызып анан кийин газдан бересиң да. Мен ошо экинчи раундду утуп алгам. Биринчи боюңузда. Биринчи боюм, экинчи. Сиз үчүн жеңилүү эмнени билдирет? Убактылуу тоскоолдукпу же ички сокуу? Эмнени билдирет? Жеңилүүбү? Жеңилип көргөнсүз. Мен ошо UFC'де ошо уттум деп эле турдум эле. Уже нормально уже. Азыркыга чейин мындай сурасам, эми болор иш болдум, эметпейм деле. Жеңилүү үчүн мынчалык кайрылбайсың. Бар го красивый рекорд кылып 0-0-0 дегендер. Ошондой каалайт элем, Меники ошондо 10-0 болуп калмак да, 11-0 болуп калмак да. Анан азыр 11 ошодо 10-0 болуп калмак, 11-0 болуп калмак экен. Хабибтерди көрүп, Джон Джонсторду көрүп, мен деле ушундай болсом экен, мен деле ушу утулбай ошол жактан чемпион болуп, рекорд карьерамы ушу без поражения жапсам экен деген ойлор келет. Бирок эң башкысы пояс алуу дейм. Эң башкысы ошо пояс алсаң эле болду. Сизди мушкер кылган нерсе көбүрөөк кайсы? Талантпы же оорусуналарбы? Талант деген нерсе өзүнүн негизи барбы? Жок, оорусуналар эле болду окшойт. Талант эми аз эле адам болот да, талантчы. Талант жардам бербейт да бойгочу. Жашоодо талант эме бербейт. Жардам бербейт. Мушкерликке талант көп деле таасир этпейт дейсизби? Этиши мүмкүн эми, бирок көп эмес да. 1000 талант болсоң деле зал кылбасаң без толк да. Эч кандай пайдасы жок. Эми зал кылсаң, может, кичине эметиши мүмкүн. Беттештин алдында, мисалы үчүн, эмелер барбы? Мында обряд деп коет го, өзүңүзгө мында бир дуаларды айтасызбы, балким бир намаздар окуйсузбу, мында өзүнчө бир даярдыктарыңыз барбы, жеке? Ошо намаз окуп, дуа кылып, ушул жерде уят кылбай ошо кыргыздын желегин көтөрүп, ошо жакшы бир эметип кетейин деп, жакшы ушул дуа кыласың. Атайын случайно бир лайфхак дуаларыңыз жокпу? Жок. Атайын ушуну айтсаң кийин беттеш жеңилирээк болот деген. Эң оор жеңилүү бул физикалык жактан болобу же моралдык жактанбы? Кайсыл жак жеңилүү оор тийиши мүмкүн? Экөө тең. Бир мушташта мен бул мушташта жеңилип калам окшойт деген ойлор болду эле башында. Жок. Бир да жок андай болгон.
Кандай башында болот. Башында эми болот. Анан кийин уже азыр эми биз профбейс болгон үчүн эми конечно переживать этесиң, жеңилип калбасам экен, жеңилип каламбы, антем мынтем деп вестен өткөндөн кийин как восстановление болом деп ойлоносуң да. Ошол малдары конечно жакшы восстановление антен деп эме кыласың. Конечно переживать этесиң да. UFC'ге киргенден бери сизде мына популярдуулук да өсүп кетти да. Мындай элдер таанып сүрөткө түшкөн учурлар көп да. Бул кандайдыр бир мындай өзүңүздүн ичиңизде өзгөрүүлөргө алып келдиби, алып келген жокпу? Жылдыз оорусу деп коет го ошол сыяктуу. Жылдыз оору жок. Эми жаш бала эмеспиз. Нормально эле. Өзү анча эми кандай сүрөткө түшүп калса, баягы эметет го, эми айтат да, эми комментарийде жазат, молодец укам, дальше ийгилик, ушинтип кыргыздын желегин көтөрүп жүрөр, ол бул, короче, чемпион бол деп, эми ошолорду көрүп алып, көп деле окубайм өзү, негизи кичине окуйм. Ошолорду көрүп алып деле мындай, уже нормально, менде уже элдердин ишеничи бар экен деген ойлор болот. Өзү негизи UFC'нин мушкери болуу деген бул эми чоң нам да, мындай айткандачы, жүрүү. Негизи ушул намдан кийин жашооңуз өзгөрдү же өзгөргөн жокпу? Өзгөрдү. Жакшы. Жашоо мамиле өзгөрдү, эмне өзгөрдү? Балким финансылык жак өзгөрдү. Эми жашоо болгон эмең өзгөртөт да. UFC эми бул ар бир эле боецтин мечтасы да. Эми UFC дейт, бирок UFC'ге чыккандан кийин эле жашооң лафа болуп же бир эме болуп кетпейт да. Өзгөрүлүп же. Ошол эле бой, ошол эле турнир, ошол эле эме, просто UFC деген аты бар да. Эми берге просто дүйнө жүзү боюнча тандалып барасың да бергечи. Тандалып күчтүү, эми баарын эле эмете бербейт го, насип ете бербейт го. Эми мисалы үчүн канчалаган боецтер бар, ошолордун ичинен ушу мен дагы ошо UFC'де урушканыма мындай. Уже мындай UFC'ге киргендин өзү эле мындай эме го, мындай. Жеткендик. Жеткендик какой-то бир эме да. Киргенден кийин уже дальше ответственный көбөйөт, жоопкерчилик аябай көбөйгөн үчүн мына чемпиондук курду алыш керек, ошол максат. Акча менен атак келет да, бул UFC болгондон кийин, анан ошол келгенден кийин жоготкон нерселериңиз болдубу? Балким жашоого бир башка бир кызыңыз жоготтуңуз, жана же сөздөр бар го, кыялыңа жеткенден кийин башкача болуп калат экен дегенчи. Жок, андай тема болду менде. Сизде өтө мындай психологик жактан өтө жеңил экен да? Мен неме кылбайм, көп мындай ойлонбойм дегендей эле. Көп нерсени андай кылбайм да. Айрым учурларда мушташты күч эмес система же саясат чечет деген нерсе болобу? Мисалы үчүн Жок. UFC'де мындай айтып коет го, керки бойлор сатып алынган депчи. Жок, андай тема жок, андай болбойт. Эгер сиз сунуштап калса эмне кылат элеңиз? Жок. Такыр бир акча. Миллион доллар. Жок. Неге? Эми ким баягы мындай кичине кырын эме күрөш болсо дагы эме утуп алган жакшы да. Не болгон шактарда элечи. Уткан не жетсин, ошо утуп эле алган жакшы. Акчада эмес, менин максатым акчада эмес, эмеде эмес, ушу башка бир эмеде эмес, мансапта эмес. Максатым ушу кыргыз элинин желегин көтөрүп, ушу UFC уюмунда чемпион болуш. Эгер мисалы үчүн Башка максатым жок. акча бербесе деле мушташ өтөт белеңиз. Мындай бардык нерсени обеспечение болмок. Акча UFC'де акча бербей эле уруштурса, бирок чемпиондук курга эме урушат элем. ушөрөт белеңиз. Ушөрөт элем. Чемпиондук курга без эме урушат элем. Чемпиондук курга алса болот. Урушат элем. Чемпиондук кур эми бул чоң стоит го. Аны алгандан кийин уже дальше уже акча өзү келет. Сиз машыгууда эмнеге көбүрөөк көңүл бурасыз? Машыгууга, стойкага. Стойкага? Бирок база Күрөш. Биздин десте мындай өтө эле керек эмес да, күрөштүнчү. Стойкадан көбүрөөк иштеш керек да, себеби бар жок эле устойчик балдар да биздин дестечи. Аз күрөшүшөт.
биринчи раунд күрөшүшүң мүмкүн, экинчи, үчүнчү раунд уже турасың да сөйгөдө элечи. Сеткада эле жөлөнүп. Өзү айтып атко, чемпиондун ой жүгүртүүсү башкача болот депчи. Чемпион менен күчтүү спортчулардын баарын жолуктурдуңуз, ал жакта барып көрдүңүз, алар менен тренировка кылдыңыз. Кандай айырма байкадыңыз? Чемпиондор менен сиз да чемпион болуп көрдүңүз, мисалы үчүн OpenFC. Чемпион ой жүгүртүүсү башкача болот да. Кандай айырмачылыктар? Жок, айырмачылыктарын анчалык деле эметпедим. Байкаган жоксуз. Байкаган жокмун. Баары эле бирдей. Баары эле бирдей мен үчүн. OpenFC'нин поясу, LFA'нин поясу, ошо эки организацияда тең чемпион болдум, зашта кылдым. Даже Средний Азияда тот самый титулованный боец деп эмеде көрсөттү мени. 4 пояс бар да менде. 4 кур бар, бер кул. Анан кийин 4 жолу ошо главный бойдо урушкан да. Бирок эме жок мындай. Башкалардын сүрү барбы, мисалы үчүн, бул чемпион деп мына сизге сүр кармап, мисалы үчүн сиздин ачкан атаандаштарыңыз сүрү кармаган көрдүңүз беле? Жок, мен мисалы үчүн Анкалаев чемпион болчу да. Жайында сборго барганда чогуу тренировка кылдык да, спарринг кылдык. Ол деле ошо бизге окшогон эле адам. Спарринг кылып көрдүңүз? Спарринг кылдык. Жеңдиңизби аны? Аягын айтпайм. Мындай сурайынчы, биз күтсөк болобу экен поездди? Конечно, болот. Ушул жооп менен эле көп нерсени билдирип койсо болот. Негизи биз деле ушул баардык суроолорун берип бүттүм окшойт. Сизге өзү биздин подкастка тиешелүү суроолорум бар да. Сиз эми накта деген сөздү көп угуп келип болуш керек. Накта деген сөздү кантип түшүнөсүз? Как она есть деген сөзүнөн. Көрөк ошол жакка жакын. Негизи настоящий дегендей да? Настоящий деген чыныгы дегендей. Чыныгы деген. Негизи биз ошол ар бир подкастта эскертүү кылып айтып кетебиз. Мушкерлер менен билесиздер, UFC'ге чыгуу үчүн же болбосо жаңы контракт алыш үчүн аябай популярдуулук маанилүү. Көрүүчүлөр, катталуучулар, ошондуктан Уран Байкенин Instagram баракчасына катталганыңыздарды унутпаңыздар. Анткени бул көбүрөөк бизден чыккан мушкерлерге чыкканга, Уран Байкен контрагына көбүрөөк пайда болгонго таасир тийгизет. Аябай чоң таасир тийгизет. Ошондуктан сөзсүз эле көрүү кылып, анан алардын интервьюларында, көрүүлөрүндө маанисү бар да, ошон үчүн бул эмеге подкастка жактыруу басып, комментарий жазганды унутпаңыздар, колдо сөзүңүздөр, же болбосо Уран Байкен биринчи интервьюсунда суроолор болсо суроолор жазып кетиңиз. Суроолорго жооп берип турасыздар, Эге жазып турсуңуз. Аракет кылалы. Эң кийинки подкастка суроолор болсо, же балким ошолорду кийин дайындап коебуз. Бирок жаза бергиле, көрөбүз да. Балким өзү жооп берип калат ошол жакта эле. Суроолор жазганды унутпаңыздар. Анан негизгиси убактыңызды бөлүп келип бергениңизге рахмат сизге. Рахмат чоң. Сизде балким сурооңуз бар? Менде суроом жок. Көрүшүүгө кайрылууңуз бар балким. Кийинки жолукканга чейин баарыңыздарга ден соолук. Буюрса ушул UFC организациясына кирип, буюрса ушу Кыргызстанга ушу UFC'нин поясын алып келип, ушу кыргыздын желегин дүйнөгө таанытам деп максат кылып, ниет кылып, аракет кылып жүрөм. Ошо колдоп, коштоп туруңуздар. Кийинки маекти уже чемпиондук курман кылалы. Кудай кааласа. Кудай кааласа. Ошого ниет кылып коелу. Ошо ниет кылайлы. Ошо, рахмат. Рахмат сизге. Анда кийинки чыгарылыштарда көрүшкөнчө, силер менен Накта подкаст болду. Рахмат.